Урматтуу бүтүрүүчү, бир чымчык эки канаты менен асманга көтөрүлгөндөй, силер да Борбордук Азия университетинен билим алып, чоң турмушка канат кагып учуп жатасыңар. Анын бир канаты алган кесиптик билимиңер болсо, экинчи канаты ар намыс, адамгерчилик, жакшылык кылуу, бөлүшө билүү, дайыма чындыкты сүйүү, намыстуулук, кечиримдүүлүк, жөнөкөйлүүлүк жана сылыктык сыяктуу асыл сапаттар. Ушул эки канат силерди бийиктиктерге жетелейт. Эми ар бириңер өз жашоо кайыгыңа түшүп, кең океанга сапар тартасыңар. Ал сапарда кээде тынч толкундар, жарык асман, жагымдуу шамал, жылдыздуу түндөр коштойт. Кээде жамгыр жаап, кара булут каптап, шамал күчөп, бороон, чапкын, кыйынчылыктар да жолугат. Айрым учурда деңиз тынчып, багыт көрсөтсө, айрым учурда катуу агымдар силерди сынайт. Бирок мен бекем ишенем: силер алган билим, тарбия жана күчтүү мүнөзүңөр менен ошол жолдордун баарын татыктуу басып өтөсүңөр. Үй бүлөңөргө таяныч болгон, коомго пайда алып келген инсандардан болгула. Бактыңар жарык болсун! Акжол бүтүрүүчү.